Assalomu alaykum ardaqlı görüşler. Kutmandu günümüzdör menen. Bugün Karavaldadabız. Bul korodo barıñızdar bilesiler. Jaŋı partiya keliptir. Bul korodon bilesiler arzan-arzan az-azdan koylor çıkat. Kişinin işi oşol özü. Eki koy bir koz koçkor çıkıptır. Mına onday svetlıyraq koz koçkor alam degenler bolsa körüñizdör. Kaysısı boz, kaysısı kısır. Azır bir malumatı berebiz. Jaşı kanday, boylor kanday. Bu ne bul? Plem kartışka o. Kaysınıkı? Noyuz, plem kartışkası var mı? Ha? Tak, Arashan. Gotr, data rajden 2021. Birinci pakaleyin eken tuğandar. Buna şuğa dokumentu var Arashan koçkor koysanızlar. Uşa ökönün tüsü ikinci pakaleyin ol baştalat. Tak, 2021 bosu. 3 yaş, 6 çeken de. Oğlu bıltır alganı gende 2023. Bular birinci registrasiya bolup atat da bular birinci pokolenie da. Bular tokko mundai asnoy malumatı jazılat. Uje ekinci pokolenielar uje tuulganda kanday boldu, anday mundai, kancha kilogram menen tuuldu, bir jaşında kancha kilogram boldu, polny jazılat mu astı jagyna çı. Tak, 09/03/2023 data bonitirovka mına. Oşondo 3-cü sentyabr kün ötkön eken a bonitirovkadan. Jaşı 2 jaş bolup ötkön. Az 3-kö çıkıp atıptır. Jivaya massa 81. Сатаф холке 84 деп өткөн экен ушул, э? 88-90. Оо, өсүп кетип, э? Ачыга албай. Длина уши 17 дейт. Так, азыр 18 чыга окула, чыкпай? 18. Мына. Кыскасы, мына класс 1-чи класс экен. Арашан, рыжая дейт, көрдүңүздөр? Анан уже 2-чи поколение да, бул эми баягы атасы документтелген эмес, энеси документтелген эмес, булар 1-чи поколение болот булар. Мынау документи бар, мынау койдун азыр. Ушун документи бар кочкор койсоңуздар, экөөнүн түшкөн мына датасы, түсүпүсү жазылат, экинчи поколение болот да, отец, мать. Мына көрдүңүздөр, ушулар моелер полный бош бланкалар полный толтурулат уже экинчи поколениядан баштап кармай бер. Бул бонитировочный экен. Мунун плюсу бар, азыр анчалык маани бербешиңиздер мүмкүн. 1-2 жылда ушул документ чоң роль ойноп калат, ошондо билесиздер. Документ менен алып койгон жакшыраак. Бул кой демек сиз короодон алыпсыз а? Бул базардан келбей калды ошондо. Базарга мындай көттөр барбайт. Ха, болду. Баштайлы анда. Ушу койдон баштайлы. Жашын айтың, боюн айтың, полный. Кой 88. Чене ала берет. 90 дейин. Кулак 18. 18. Жашы 3 жаш экен а? Терна данек жаңа азырап чыгып келе жатат. Алтыныбы? Ооба. Мен тиштерин эне билинип турат. Жүгөрүн данегинде болуп жашып. Башында карбонос. Зинк. Баракам. Буйругу. Бирок буларды мен эсен мооз кысырын билбейм. Аха. Кысыр менен бирге турганда айтам. Сатсынат. Чан мооз. Алып болуш керек да бу. Кысыр болсо. Аа. Трав. Башкар болсо башкарын эле баш. Болду. Ну, канында түпкү 1-2-3 поколение аракты алган бар окшойт э канында. Болушу мүмкүн. Сырткы көрүнүшүнөн. Бирок, афган, пол афгандар арашан болуп өтпөйт туугандар. Ошону билип коюңуздар. Кээ бирлер бул афган экен алды деши мүмкүн. Афган өңүн бербейт билесиздер. Муна мындай койлордун өңүн оңдош үчүн кээ бирлер афган кошот мына. Ошон үчүн баягы 2-3 поколение өткөндөн кийин уже арашанга кире берет. Анткени полукровкага да арашан кошкондон кийин уже арашанга жакындайт. Бул кандай кой? Сиз жашын айтып коюң. Бар жоо көрүнүп чыга. 85. 85. 85 деп кой экен эми. Колокольчиги бар ошо. Мына колокольчигине койдум мына. 19 дейер, ашыкча тебежип. 20га жетпей калат экен а, 19. Калды. Но. Тиш мына. 4 жаш кой. 8 ша. Уже төгөрөк тиштери бирдей болуптур, а? Экөө тең боозбу? Мага дейилди, билбейм аягын. Бирок боозу экенин билинип турат окшойт, а? Желиндери кандай? Асты. Болду. Куйруктар мошмуй. Экөөнүн баасы 110 мың. Кайсы кымбатыраак болот ошондо? Чалганда сүйлөшөбүз, кайсы кымбатыраак. Экөөнүн баасы 110 мың. Бул да боозбу? Ал же тууганбы же баласынын сүттөн бөлүнгөнбү? Кечки боозбу? Кечирээк болуш керек.
Ha boldun da. Бул бирок курча чоңой эле калып тур. Баягы апрель майда туулчулар уже билинбейт да пока что. Параметрлерин көрдүңүздөр. А мына кочкорчу. Өтө жапайыдай болуп, светлый кочкор экен, жүнү тазалыгы жакшыраак. Анткени моюн жактан уже жүндөр сыйрыла баштап тур. Мына бел жактарда жүндөрү жырмаланып турат. Ну, кочкор экен. Шеф, данныйларын айтып кочкорун. Сен муну эле сатып алдым. Билесиң, мен сатып алдым. Эми мында өң бар экен. Сөздүн ачык өң менен бели түз кочкор экен. 80 кирет, билбейм мен канчалык. Куйругун көрсөтүп коеюнчу. Куйрук разы эле чопка. Өлчөң бойлору. Оп, 1-2 сантиметр ары бери болот. Кеде плюс, кеде минус. Мустяшка. 92-93 экен да, 90 плюс. 90. Жашы? Жирик мына кулагы. 19 экен, а? Ягын чирейин да. Кайсы кулагы бүтүн? Бирка жирип кеткен экен да, кичинеде. Бирка салса. Бирка салса бул короодон эле чыккан окшойт, а, кочкор. Бул жагдан сулуураак көрүнөт экен го. Таза турат. Караң, колокольчик, колокольчикке кой. Мына колокольчик мына. Бол. Карбонос экен. Үң светлый. Чинда алып көрсөтүп. Бул кайсы айда туулган деди, жепир мене канча айлык деди. Так точно билбейм эсем. Козу тиши менен пока. Бирок тиштери ажырай баштаптыр. Январский экен, а? Ошондой окшойт. Эми эки тишке өтөт да бул. Былтыркы эрте туулган кочкор окшойт. Ошондой окшойт. Бирок симпатиясы бар экен. Кочкордо мүчөсү бүт бар жогу келген. Бошотсоло койлору кошуп. Бошотобуз. Сап сары кочкор. Качан алдыңыз? Шпакленеде экен мына бул. Үчөө. Көрсөтүп коеюн. Кочкордун баасы канча коебуз? Кочкор 60 миң. 60 миң сом. Ошондо 110, 170 миң болобу үчөө? Ошондой. Кочкор менен могу кой баары кымбатыраак болсо керек экен. Чем буга караган. Бул мунун деле бирок бошотконда жакшы экен. Эми сүйлөшүп көрөсүздөр, соодалашып көрөсүздөр. Түшүбөсө керек. Кыскасы биз эми маалыматты айттык, интернетке жарнама кылып бердик. Бул киши сатат, ушул киши өзүм алдым деди. Эми акчасын бере алгандан кийин ушуну колот. Акчаны берип силер алгандан кийин сиздерди колот. Силер дагы каалаган бааңызда да сатасыздар. Каалаган бааңызда да соода кылып аласыздар. Бааны айтыш бул жактан, бааны бериш сиздерден. Келишип калсаңыздар, кимге буйрулса ошонуку. Болду. Кара балтада булар дарыяга туугандар. Доставкаларын айтты. Доставкаларыны уюштуруп берет, машина табып берет. Телеграм, WhatsApp, прямой звонок бүт жактан чалсаңыздар болот дейт. Өзүңүздөр байланыша бересиздер.